Таанышып алыңыздар, Айгүл Кубатова. Борбордогу жогорку окуу жайынын студенти. Алай районунда катталган. Нурсултан Исаков, мамлекеттик кызматкер. Ысык-Көл районунда катталган. Айсулуу Бакирова, Бишкекте жеке секторда иштейт. Кара-Балтада жашайт. Аларды эмне бириктирип турат? Алардын баары ар башка шаарларда жана айылдарда катталышкан. Бирок 2024-жылдын 17 ноябрында жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоо күнү өздөрү катталышкан жерден алыста болушат. Алардын шайлоого катышуу укугун ишке ашыруу үчүн биринчи жолу өлкөдө аралыктан добуш берүү киргизилип жатат. Бул формат башка шаарларда жана айылдарда туруктуу катталган шайлоочуларга башка жерлерде жүрүп эле добуш берүүсүнө мүмкүнчүлүк берет. Эми алар аралыктагы шайлоо участкасына барып, кичи мекени болгон шаардагы же айылдагы өздөрүнүн депутаттарын шайлай алышат. Муну кантип жасоого болот? Болгону жөнөкөй 3 кадам жасоо керек. Биринчи кадам. Эгерде сиз шайлоо күнү жашаган жериңизден башка жерде болсоңуз, анда 2024-жылдын 1-ноябрын кошуп алганда, барган шаарыңыздагы аралыктан добуш берүү үчүн ачылган шайлоо участкасына келип, же тизме шайлоочулар порталындагы электрондук шайлоочулар кабинети аркылуу арыз берүүңүз зарыл. Экинчи кадам. Шайлоо күнү келген шаардагы аралыктан добуш берүү үчүн ачылган шайлоо участкасына барыңыз жана манжа изи же жүздү таануу аркылуу биометрикалык идентификациядан өтүңүз. Бул үчүн Кыргыз Республикасынын жаранынын идентификациялык картасын же жалпы жарандык паспорт же электрондук паспортту көрсөтүү керек. Идентификациядан ийгиликтүү өткөндөн кийин экранда сиздин сүрөтүңүз көрсөтүлөт. Андан соң сизге автоматтык түрдө чек жана сиздин округуңуздагы партиялар же талапкерлердин тизмеси бар бюллетень чыгарылып берилет. Үчүнчү кадам. Талапкердин тизмеси менен таанышып чыгыңыз. Эгерде сиз шаарда катталган болсоңуз, шаарды кеңеш үчүн бир саясий партияны тандаңыз. Айылда катталган болсоңуз, анда шайлоо округуңуздагы мандаттардын санынан ашпаган талапкерлерди тандаңыз же баарына каршы деген пунктту белгилеңиз. Андан кийин толтурулган шайлоо бюллетенин автоматтык эсептөөчү урнага салыңыз. Добуш берүүңүздүн жыйынтыктары сиздин участкалык шайлоо комиссиясына жиберилет. Добуш берүүнүн купуялуулугу кепилденген. Ар бир добуш маанилүү, ар бир добуш эсепке алынат. Как подать заявление на дистанционное голосование с помощью кабинета избирателя? В браузере найдите адрес портала tizme.gov.kg. Нажмите на кнопку «Перейти». Если нет камеры, авторизацию можно пройти посредством единой системы идентификации и аутентификации. Или пройти авторизацию с помощью биометрии лица. Подведите лицо к камере. Введите ПИН. Нажмите на кнопку «Войти». Нажмите на кнопку «Заявление об участии в дистанционном голосовании». Нажмите на кнопку «Подать заявление». Выберите соответствующую избирательную кампанию. Нажмите на кнопку «Далее». Выберите участковую избирательную комиссию по месту постоянной регистрации. Выберите удобный для вас дистанционный избирательный участок. Найдите позицию с указанием номера и адреса здания, где размещен выбранный вами дистанционный участок. Введите адрес электронной почты. Введите номер телефона. Поставьте галочку о согласии на автоматизированную обработку, передачу и хранение ваших данных. Нажмите на кнопку «Подтвердить». Знакомьтесь, Айгуль Кубатова, студентка столичного вуза, прописана в Алайском районе. Нурсултан Исаков, государственный служащий, прописан в Ысык-Кульском районе. Айсулуу Бакирова работает в частном секторе в Бишкеке, живет в Кара-Балте. Что их объединяет? Все они зарегистрированы в разных городах и аилах. Но 17 ноября 2024 года, в день выборов депутатов местных кенешей, будут находиться далеко от места своей прописки. Чтобы они смогли реализовать свое право участвовать в выборах, впервые в стране вводится дистанционное голосование. Этот формат позволяет избирателям с постоянной пропиской в других городах и селах голосовать, даже находясь в другом месте.
Теперь они могут выбрать своих депутатов в родном городе или селе, посетив дистанционный избирательный участок. Как это сделать? Всего простых 3 шага. Шаг 1. Если в день выборов вы будете находиться не по месту проживания, тогда по 1 ноября 2024 года вам необходимо подать заявление в избирательный участок, открытый для дистанционного голосования в городе, куда вы приедете, или воспользоваться сервисом «Кабинет избирателя» на портале ТИЗМЕ. Шаг 2. В день выборов вам нужно прийти на избирательный участок, открытый для дистанционного голосования в городе, где вы находитесь, и пройти биометрическую идентификацию по отпечатку пальца или распознаванию лица. Для этого возьмите с собой идентификационную карту или общегражданский паспорт или предъявите электронный паспорт. После успешной идентификации на обзорном мониторе появится ваша фотография. Затем вам автоматически будет выдан чек и бюллетень со списком партий или кандидатов вашего округа. Шаг 3. Ознакомьтесь со списком кандидатов. Если вы зарегистрированы в городе, выберите одну политическую партию для городского кенеша. Если вы зарегистрированы в селе, выберите количество кандидатов, не превышающее количество мандатов в вашем избирательном округе. Или отметьте позицию «Против всех». Затем опустите заполненный избирательный бюллетень в автоматически считывающую урну. Результаты вашего голосования будут направлены в вашу участковую избирательную комиссию. Тайна голосования гарантирована. Каждый голос важен. Каждый голос будет учтен.